эскиче биз ойлогонбуз мааламды Кудай деп. Ошо эскиче тил менен айтайын, Кудайга кантип айланат? Же арбайга периштеге кантип айланат? Адам азыр кыргыз Кудай ордун аткарат деп берилет. Кыргыздын ою менен, сөзү менен, талабы менен дүйнө тегеренип тегизделет деп. Кыргыз шарт окуйт аларга. Адам ата көрүнгөндө шарт окудубу? Шарт окуду. Зүлфияга, Арыстан Алайга Теңир ата көрүп шарт окудубу? Окуду. Манас ата көрүнүп шарт окудубу? Окуду. Актанбек ата, Эргешбай атага Актанбек Баатыр ата шарт окудубу? Шарт окуду. Условия койду. Анысы кандай кыргыздагы адамзатка условия коет. Тирүү арбай, тирүү манас, тирүү Кудай, тирүү арбай катары. Кантип это возможнобу деп ойлонобуз да, мүмкүнбү ушул? Же жөн эле жомокпу? Ошо кантип калыптаныш керек, ушул жөнүндө сөз кылайын. Адам дин боюнча, эски дин боюнча өлгөндө алар айтат, көргө барабыз дейт. Көрдө бейиш бар дейт. Көрдө тозок бар. Көрдө кыл көпүрө бар. Көрдө өлгөндөн кийин. Жок, анын баары жалган. Диндегилер жалган айтып аткан жок. Ааламдагы акылдуу зат ошол кездеги адамзаттын аң сезимине карап алдап койгон. Мына көрүнө жашоодо бейишти элестеткен да. Суу шаркырап турса, булбул сайрап турса, бактарак болсо, ошол каалаган ичимдикти бул дүйнөдө ичпесең, ошол жактан ичесиң деп вино болсо, бу жерде зына деген балаңды токтотсаң, ошол жакта кыздар болот деп, мындай ошентип элестетип койгон да. Анан корпус катарынан ошол жакта бар экен деп, биякта жакшы жашасак, ошол жакта бейиште жыргайт жашайбыз деген. Бу жерде ошол пендече жашасаң, эскиче жашасаң, тозок отуна түшөсүң деп койгон да. Казанды элестетип, мына бу жерде да казандын сүрөтү бар тозок отунда. Ал жалган. Кайда кетет анда адам өлгөндө дегенде, жаны ааламга кетет. Мына душа кетет ааламга. Арбак дүйнө, жаннат дүйнө, соңку дүйнө болуп, аякта да өсүү бар экен. Анан кайра буну эме техника деле тактап атат азыр. Адамдын жаны асманга учат экен, кайра келип өзүнүн генетикасын кийеткен деп. Кыргызчылыкта дагы так берилет, бул илимде да так берилет. Адамдын жаны ааламдан келет. Эненин курсагында жан кайдан пайда болду? Актан пайда болгон кезде жеп аткан тамагын жериди байкуш. Эне. Талгак болду дейбизби? Жериди, кусту. Ошол ак ичине киргенде караны жерип атат, жашоону жерип атат. Мына ошентип мына аял эркектин жанын ааламдан келип киет экен. Буга кайра далил. Эргешбай ата эмне деп атат? Мени Актанбек деген баатырдын жаны кийиптир деп атпайбы? Мына далил. Актанбек бир кезде кылычташкан баатыр болсо, азыр бул кылымдын баатыры болуп атат. Улуулукка үндөгөн. Алар деле тынчтык алып келген. Алардагы мир алып келген. Алардагы парияда алып келген баатырлар. Мына Арыстан Алайдагы тынчтыкка алып келип атат. Жалганды жоюп атат. Парияда кылып атат. Мына көрдүңүзбү бул баатырлык. Мына ошентип отуруп, адам эмнеден жаралат экен? Ааламдан, энергиядан жаралат. Эгер жан болбосо энемдин курсагында чоңойбойт элем. Жан болбосо боюбуз өспөйт эле. Жан болбосо мынтип акылдап сүйлөбөйт элем. Энергия алуу адам деген ошол. Энергия кирип кетиптир деген мына ошол. Энергиясы жок адам деген ошол. Мына ошентип энергия бул аалам. Жалган адамдан энергия качып кетти. Эл жаман көрүп атат. Чынык адамга энергия кирип алды Арыстан Алайга. Аны эл жакшы көрүп атат.